бул өзүнүн ишине дагы так аракетчил болгондуктан спортту дагы аябай жакшы колдоп, спорттун айрыкча волейбол түрүндө мыкты оюнчу. Биздин казыят кызматкерлеринин мыкты чабуулчусу Акжолда. Бош учурларыбызда теннис, стол үстүндөгү теннисти дагы ойнойбуз. Аябай мындай спортко кайсы түрүнө болсо кызыктар. Ошону менен бирге футбол түрүнөн дагы мына өзүңүздөргө белгилүү болгондой Кыргызстандын Азирети муфти уюштуруп берген Кыргызстан боюнча казыяттар арасында футболду жеңүүчүсү аталып келдик. Ошондо дагы Акжол мырзанын дагы аракети, баягы спортко болгон кызыгуусу, анан кайсы жерге кандай кылып, кайсыны защита кылыш керек, аракет балдар дагы оюнун жүргүзүүдө дагы Акжолдун мындай чоң салымы бар да. Андыктан спортко дагы аябай кызыктар, учуру менен мындай дайыма өзү чуркап, ден соолугун чыңап, анан биздин өзүбүздүн уюштурган оюндардан сырткары дагы кошумча денесин чыңап жүрөт. Анан эми негизги максаты ошо денесин чыңап спорт менен болгон алектиги мынабул диний кызматкер катары, динге кошуп аткан салымы катары ушул иштерде да тыңыраак, ушул иштерде дагы жакшыраак, бир сергегирээк иштерди алып баруу максатында ушу спортту да кошо ала жүрөт да. Саламатсыздарбы урматтуу телекөрүүчүлөр. Бүгүн биз көрсөтүүбүздү ушул Алай районуна караштуу Корул айыл аймагында баштаган турабыз, Акжол мырзанын үйүндө. Акжол мырза азыр мына ушул көрсөтүүнү баштагыча бир сөз уктум да. Мына агаңыздан уктум. Акжол биринчи ушул машинаны айдап үйрөнгөн, ушуну айдап жүрчү, азыр башка автоунааларды минип жүрөт депчи. Бүгүнкү биздин көрсөтүүбүз дагы дал ушул сөзгө байланыштуу да. Алгачкы спортко кадам таштаган ушул Акжол мырза кандай, азыркы Акжол мырза кандай дегендей. Башка автоунаа минип жүрөт деп атпайбы, азыр кандай жашоодо ошол тууралуу. Ошол айылдагы жашооңуздан баштасак да, кантип спортко аралашып калгансыз сиз негизи? Биринчи өзүбүз ушул Корул айылында, Тогуз булак айылда чоңойдук. Ушул үйдө кичинекейимен баштап мектепте ушул жерде окудук. Ошо автоунаа дегенде биринчи машина айдаган машинабыз да, үйрөнгөн машинабыз да ушул. Аз кыйналбадыңыз да айдаганга? Жок, бир аз унутмун, бирок жакшы эле айдап кете берем. Анан спортко кичине мен волейболго негизи кызыкчумун. Биз кичинекей кезде анда мына жерде эски мектеп бар эле, мына бул жердечи. Анан ушул жерде өйдө Кеңжилгадан, өйүздө арпа тектирден, мына Олжекеден, биринчи майдан, мына ортолук болуп бир 5-6 камалдан ана жерде постоянно оюн болот да, дайыма. Анан ошо оюнду барып алып көрүп отурат элек да, кичинеде баягы ойногондорду көрүпчү. Андан ошентип волейболго кызыгуу болгон. Бир 5-6 класс болуп калгандан баштап, анан өзүчө баягындай жүгүрүп, волейболго кызыгып, жана пружок өстүрөлү деп. Анан биздики эң негизгиси баягы пружок жүгүрүү аракет кылган негизи көбүнчө бул жака койго айдаганда ушул жака чыгабыз, өйдөчүбүз, аякка чыкканда жүгүрүү аракет кылып, таш кармап дегендей. Анан ошентип аракет кылып жүрдүк. 9-класска чейин мен бул жерде окудум. 9-класста уже жакшы эле ойноп мектептин өзүндө жүрдүм. Андан кийин окууга тапшырып кеттим. Окууга барып дагы ал жакта биринчи курс болгондон баштап такай тренировка кылып волейболдуга. Анан ошол жерден алгачкы ийгиликтер башталып, анан ошодон чоң спортко да аттанып ойноп калдык. Интернет булактарынан окуп калдым да, эми Элмирбек Иманалиев агабыз, төкмө акын айтыптыр да. Шаардын кеңдиги тууралуу, бирок тардыгы тууралуу айтыптыр да. Бул эми ырын, албетте ол эл артисти акындын ырын кайталаш кыйын, мен жаттай албай калдым. Бирок маанисин түшүнүп калдым да. Мисалы, мен кичинекей айылдан шаарга келдим. Шаар аябай кең экен, бирок шаардын тардыгын мен эми түшүндүм деп мындай ыр менен айтыптыр да. Негизи туура бул мына айылда бул кичинекей айыл болгону менен аябай кең. Өзүңүз билесиз, эң баяоо жашоо ушул айылда башталат да. Сиз айткандай бул жерде ошол спорт зал жок болсо дагы күнүмдүк тиричилик, күнүмдүк жашоо бул спортко тарбиялайт экен да. Сиз айткандай уйду айдайсызбы, койду айдайсызбы, мына тогу сөз чыгышыңыз керек. Тогу сөз чыгышыңыз керек. Мен айтайын дегеним, сиз ошол көптөгөн спорт клубтарда ойнодуңуз, мына өзгөнүн атынан да ойноп жүрдүңүз. Сизде биринчи спортко багыттаган бирөө болгонбу? Биринчи спортко багыттаган биз биринчиден ошол жанагы айылдагы оюндарды көрүп жүрүп неме болдук да, кызыгуу болду. Андан кийин
Биз жанагы биз мектепте окуган кезде бизде Бекташ Мамыт деген агайыбыз бар эле. Бул агай балдарды, кыздарды өзүнчө бөлүп, мектепте мугалим физрук эле, волейболго аябай кызыктырат эле балдар. Анан ошол агайыбыздын колунда дагы катышып, айтканын кылып, мектепте да ошодон биринчи алгачкы алган сабактар ошо Мамыт агай десек болот да. Биринчи спортко үндөө, Үндөгөн. Азыр эми ошол алгачкы машыккан спорт залыңызга барсак кандай болот? Макул, барабыз буюрса, Кудай кааласа. Мектептен баштагансыз? Мектептен баштаганбыз. Бизде айылда өзүбүздө кызык болгон, жеке өзүбүзчө эле жүгүрүп аракет кылып, андан кийин мектепте жанагы уже жогорку класс болгондон кийин уже спорт залга кирип, жана майда класстар эми көп эле залга кире бербейт, сырттан неме кылат го. Спорт залга кирип, тойноп, ошо агай физруктун колуна түшкөндөн кийин аракет болгон, барып көрөбүз буюрса. Сиздерде баягындай болгонбу? Эки стойканы отургузуп жип тартып алып ойногон? Ал күндөр мисалы мындай десек болот, айыл жеринде мисалы немени жанагы бош учурда эки стойканы коюп алып, жанагы сыртынан кайыштан эле өзүбүз тигип, ичине камера салып, ошо камера менен ойнобуз. Мына кампа деп коебуз, мына ушул жерге эки стойканы тартып алам, ушул айылдын балдары чогуу ойноп жүргөн күнүбүз да болгон. Аябай. Менин ошол бул айылда спортко тарбиялайт деген сөзүм бул ошо агайыңыз көргөндө даяр экениңизди билгенби деген суроону бергем да. Мисалы дагы бир спортко кириш үчүн дагы машыктырып, даярдап анан чыгарат да. Ооба. Анан баягы курама командага кошулуу да оңой эмес да негизи. Ошого суроо бергеним, айылдын жашоосу ошол жакшы, бардыгына даярдайт депчи. Анда эмесе азыр ошол мектебиңизге барып, таанышып көрсөк, ошол жерде телекөрүүчүлөргө көргөзүп, кандай дейсиз? Макул. Ак жол боюнча айта турган болсом, мен 2000-жылдан 2007 жылы Алай районунун Корул айылындагы Бекташ мектебинде дене тарбия сабагынан берип калгам. Ал жол ушу менин айткан үмүтүм, ошол убакта кружокко келгенде, тренировкага келгенде өзүнүн алып жүрүшү, башка болгон мамилеси, улууну урматтап, кичини сыйлай билиши, ошонун кичинесинен эле белгилүү. Ошол жерде айткалган нерселерди, айтылган тапшырмаларды, көнүүлөрдү убагында так, жоопкерчилик менен мамиле кылып аткарат эле. Андан кийин дайыма ошо райондо, ошо биринчи мектептен баштап райондун биринчилигинде, областта, дайыма байгелүү орундарда, айылдын, райондун курама командаларында жакшы чабуулчу катары ойноп келатат. Волейбол менен чектелип калбастан, башка иман жолундагы балдарды келечиге багыт берүү боюнча дагы көп иштерди жүргүзүп келет. Ушундай кадр өстүргөнүмө мен өтө сыймыктанам. Жол ушул жерден кичинесинен чоңоюп, мына ушул машинаны ондо баа немелер иномарка машиналар келе эле, ушул ак жол ушуну минип үйрөнүп, ушу жакшы ийгиликтерге жетишти. Эми азыр башка машиналарды минип атат. Ушудан үйрөнгөн эле. Кандай дейсиз? Жакшы. Өзүң деле барып жүрөсүң. Бир минип койчу инем. Ушуну бир көрөлү. Ак жол инем ушул жерде чоңойгон, ушул жерде төрөлүп өскөн. Bir tuğan ağam balası, apam bir 8 ay mı 9 ayında bağып alıp kayra bizge bir tuğan bolup kalgan. Şu bizde atalarda жүрүп, onda mınau çarbanın bardığın usul ак жол аткарат эле. Бул өзү зирек бала ушундай спортто мына волейболду
ошол мектепте окуп жүргөндө эле алып кетип эле ушу немелери агайлары башкалары ушул спорт жагынан күчтүү ойноп топту ушул волейболду жакшы ойнойт. Мунун атасы өтө күчтүү ойногон. Бул атасындай ойногон адам болгон эмес. Өтө күчтүү топ ойноп анан ушу канында бар экен. Мен деле ойногом, эми мынчалык ойной алган эмесмин да. Дагы деле уже кызыгып ушу топту күчтүү ойнойт. Спорт жагынан күчтүү. Жүгүрүп ушу ошто үйүнө барып калсам дагы эле саар менен эле жок, эртең менен уже жүгүргөн менен кетет экен, ушу спортту жакшы көрөт да. Мен ушул кичинекей кезимде жаңы спортко кызыгышым, волейболго кызыгышым, мына ушул мектепте окуп, ушул мектепте башталган. Ушу мына сыртында волейбольный поле турат. Мына ушул жерде күндүн багыс күндөр кыш кезинде мына спорт залыбыз бар. Мына ушул жерде үйрөнүп, мындайча балалык кездеги биринчи алгачкы кызыгуу ушул жерде болгон, Кудай кааласа. Жаш балдардай болуп Мына ушул балдардын катарындай болуп жүрчү элек да жүгүрүп бир кездерде. Анан бара чоңойгон сайын ар бир адам өзүнүн бир спортко кызыкса ошол жагына катуураак басым кылат. Биз ушу волейбол жагына катуураак басым кылдык. Кичинекей кезибиз баары ширин да, аябай. Анан баягындай бир токтолуп, уже 6-7 класс болгон маалдан баштап анан волейболго катуу кызыгып, кичине болсо аракет кылып, топ кармап, баягы өзүбүз топ сатып алдырып дегендей. Ушундай нерселер болгон. Биз кичинекей кезде жана пара деп коет эле, бунда аяк укмуш депчүмүн негизичи. Андай теп, анан секирип бул жагынан юра деп коет го, тепкен ал оңго жүрөп эле ошондой кылып. Анан бул сезону бүткөндө жаңгак пышкан маалда мына жерге ашык ойногондон күндөрүбүз болгон. Кожол досубуз эми 1-класстан бери, эс таркандан бери чоңоюп жүрөбүз. Жаш кезинде чыгып бар эле, бардык жагынан ыктуу бала эле, көбүнчө волейболго кызыгат эле. Ошо мектепте ойноп жүргөндө эле жакшы топ ойночу эле өзү негизичи. Азыр досум түзүк көп ийгиликтерди жаратып, волейбол ойнойт. Иман жагынан кийин окунуп бүтүп медресеге барып окуп келди. Сыймыктанабыз, эң көрүнүктүү досторубуздун бири. Жоробашчы бул достордун арасында өзүнүн акылдарын айтып, совет берип, мындай кылалы достор, мындай кылалы деп уюштуруу жагынан дагы жакшы, Кудайга шүгүр. Балдарды көбүнчө уюштуруп, спорт жакка көп тартат достор чогуу жүргөндө. айылдын жаштарына үлгү боло алабы? Болот, Кудайга шүгүр. Болот. Көбү сыймыктанат, карака, ажыга барып келди досубуз, ажака дешип көбү сыйлашат. Айылда. Урматтуу телекөрүүчүлөр, мына азыр өзүңүздөр көрүп алдыңыздар, биздин ушул эски оюндардын бири ушул жерде мына Алай районунун Корул айылында сакталып калыптыр. Ушул Акжол мырзанын окуган мектебинде. Биз негизи ушундай жаштарыбызга ушундай эски оюндарыбызды, баягы улуттук оюндарыбызды унуткарттырбай эстетип турсак жакшы болот. Бул жер эми айыл болгондуктан сакталып турат. Негизи шаарга дагы ушундай эски оюндарыбызды сиңирип, жаштарыбыздын эсине салып турсак жакшы болмок. Бүгүн албетте волейбол тууралуу тартабыз, Акжол мырзанын ошол басып өткөн спорттогу жолун тартабыз. Бирок кийинки көрсөтүүлөрүбүздө албетте ушундай улуттук эски оюндарыбызды тартканга аракет кылабыз. Баарыңыздарга рахмат, урматтуу эжекелер. Биз ушул жерде окуп, жанагы көптөгөн нерсени үйрөндүк. Мектепте ким кандай окуса, нар жагы да ошого балык деп коет. Мектепке бизге билим берген эжекелерге чоң рахмат сиздерге дайым. Өмүрүңүздөр узун болсун. Дагы көптөгөн мыкты келечекте коомго, мамлекетибизге, элибизге бир пайда тийгизе турган бир жакшы муундарды тарбиялай бериңиздер. Ишиңиздерге ийгилик. Ушул жерде отурган айрыкча мени окуткан эжекелериме чоң рахмат. Сиздерге аябай рахмат. Акжол биздин алдыңкы балдардан
Биз ак жол үчүн дайым сыймыктанабыз. Биздин мектептен ушундай ак жолдой балдар чыкса, биздин биримибиз текке кетпей болот. Мугалим мөмөлүү тарак дегенде биздин мөмөбүз бышып жетилип, мына Кыргызстандын туусун бийик көтөргөнгө мына эр жетип ушул келди. Ак жол дайыма ишине ийгилик болсун, ден соолугу чың болсун. Мына бул адамдын ден соолугу спорт деп коет. Спорт болсо сулуу болот, ден соолук болот, ден соолук дайыма ушул элдин керегине жараган ак жол бизди сыймыктандырып турган балдар болуп жүрөсүн. Биз ушул жана айтпадым, волейболго кызыгып, волейбол көрүп жүрүп, кийин мектепке эле окудук. Мектептен жана 5-6-7 класска барганда волейболго кызыгуу күчөп, мына ушул жерде биз ошо физрук мугалим агайдын колунда ушул жерде жүгүрүп, ушул жерде тойноп, биринчи жана топко болгон мындай бир жылы өсүү мына ушул залда башталган. Мындайча айтканда волейболду ойногон биринчи зал ушул зал да. Бул эми биздин үйүбүздөй болуп калган жер. Жанагы айылга келгенде айылдагылар менен ойноп, айылга келгенде жанагы бир топтор өтүп калганда бери келгенде баягы өзүнүн эски ойногон жер бир башкача көрүнөт да негизи. Айыл жаштарга айтарым, жанагындай бир туура эмес жолдон, же болбосо бир бекерлик убакытты өткөрүүдөн, же болбосо баягындай бир курч кезде бир адам бир багыт берип, тарбия бербесе, жанагындай бир чылым чегүү же бир ичкимдик нерселерден алыс болуп, спортко аракет кылса, мен бир волейбол дебейм, бирок спорттун кайсы түрү болсо, кимдин шыгы кайсыга жакшы болсо, мен айыл жердеги балдарды айтат элем, спортко аракет кылып, өзү фундаментин түзө берген жакшы да, өз алдынча болсо делечи. Негизи айтат го, 5% жанагы адамда талант болсо, 95% аракет керек да. Аракет болбосо адам өспөйт. Ошон үчүн жаштарга айтат элем, сөзсүз спорттун кайсы эле түрү болбосун, бир түрүн кармап алып аракет кылса, баягындай бир курч кезде, переходной возраст деп коет, мына ошол жерде бир жакшы болмок да ийгиликтерге. Биринчиден Аллахка шүгүрлөр болсун. Биз үйдө эң жакшы ата балдарына камкор ата, дайыма көңүл бурат. Балдары кандай жүрөт, кандай кийинип атат, кандай тарбиялап атат, дин менен тарбиялап атабы. Өзү динде окугандыгы үчүн дин менен тарбияланганга аракет кылабыз. Экөөбүз тең бир медреседе окуп, медресени чогуу бүткөндүктөн ошол медресе илим жактан көбүрөөк аракет кылабыз. Балдарыбызды жакшы тарбиялаганга. Балдарын ошо кандай тарбияда экенин көзөмөл кылат. Мен кайсы ишти болсо дагы алып кетем десе, мен колдойм да. Мен турмушка чыга электе эле волейбол менен ойночу. Андан кийин турмушка чыккандан кийин дагы ошо волейболду улантып, футболду ойноп атышат. Иши менен кошо алып кетет, бардыгына жетишет. Мынаудан баштай беребиз анда. Так, мына эсимде калган эң немеси 2014-жылы жанагы генерал Мониевдин немесинде мынакей атайын 110 жылдыгына карата волейбол өткөрүлгөн да. Генерал Мониев деп эң Кыргызстанда алдыңкы генералдардан генерал болгон. Ошого атайын волейбол турнир өткөрүп, мына ошодо биз алай да чоң ойнотуп, ошодо биринчи орунду алганбыз. Мына ошондогу берилген медаль, бул баягы медалдардын арасынан бунун жакшы көрүнгөн себеби бул жанагы алгачкы баягы чоң бир оюндагы алынган биринчи баягы 2014-жылы баягы оюнда ойноп аткан маалда алынган нерселер да. Ошо эсте калган. Андан кийин Ысык көлдө Саякбай Каралаевдин немесинде дагы болгон. Иш-чарада анын 120 жылдыгында дагы биринчи орун болгон да. Анда дагы. Ал да 2014-жылда. Ошо 2 жылда ушул катар болгон. Андан кийин өзүнүн райондук, областтык арасындагы немелер. Мен өзү негизи жана жогоруда апам айтпадыбы айылдагы. Мен мектепти бүткөндөн кийин, негизи мектепте дагы алдыңкы окуучулардан болуп окугам. Ошондо чоң атам раматылык ал киши айтты эле, бала
Биз өтсөк дагы аркабыздан Куран окуп, сени бир исламий окууга тапшырсак деди. Анан кийин мен макул деп алгач Абдрайым Кары медресесине, Өзгөн район Мурзаке айылындагы Абдрайым Кары медресеси бар. Мына ошол жерге 2004-жылы медресеге тапшыргам, окууну 9-ду бүтүрүп. Андан кийин ал жерде окуп жүрүп, өзгөндө дагы аябай мындай волейболчулар көп. Ал жерде биз жаңы барганда ал жерде Пайыз деген агайыбыз болгон. Ошо Пайыз агайдын колунда көп үйрөндүк. Пайыз агай өзү аябай чоң оюндарда ойногон, Кыргызстандын көп жолку чемпиону. Ал эмес, Казакстанда дагы кыз боюнда ойноп келген киши, аябай мыкты волейболист. Биз ошонун колунда тарбияланып калдык. Андан кийин эле медресени бүтүргөндөн кийин Имам Аль-Бухари ислам институту бар, ага окууга тапшырдым, жогорку окуу билимди болуш үчүн. Анан диний багытты тандаганымдан кийин ал жерде башка окуу жайлардай заочный же сырттан окуу деген нерсе жок. Мен биринчи орунду окууга койгом, көңүлдүчү. Себеби ал ислам динин, шарият маселесин үйрөнүү бул тыгыз окуш керек. Окубасаң билбейсиң, заочный нерсе деген нерсе жок да ал жердечи. Ошондуктан мен көбүнчө өзүмүн ошол диний багытта окуган үчүн ошол тарапты биринчи орунга койгом. Спортту экинчи тарапка койгом дагы ден соолук үчүн. Анан мүмкүнчүлүк бар кезде ошондой ойноп койгом. Себеби мен эгерде волейбол жакты тандап кеткенде анда дагы деле ошо сиз айткандай же физрук же бир спорттун бир кесиби же бир медресе жанагындай бир мектепте же бир немеде физрук болсоң керек эле. Мен биринчи очередте жанагы диний билим алгандыктан, диний кызматкер болгондуктан биринчи очередте ошол жака койгом да.